Ырыскыны алып келип элиме, кут төгүлүп агып турат жергеме. Турдакун Усубалиев атындагы борбордук аянтта уюштурулган салтанаттын расмий бөлүгүн Нарын шаарынын мэри Эмил Алымкулов ачып, бүткүл Нарын журтчулугуна өз куттуктоосун жолдоду. Кыргыз эли те байыртадан барктап, баалап, ыйык туткан улуу Нооруз майрамы дагы миңдеген кылымдар бою маданий жаңылануунун, байыркы мурастарды сактоонун майрамы катары белгилене беришерине шек жок. Ушул улуу майрамыңыздар менен баардыгыңыздарды куттуктап, жаз айы менен келген улустун улуу күнү жалаң жакшылыктарды, жаңы ийгиликтерди, бак таалай, ырыс дөөлөттү алып келүүсүнө тилектештигимди билдирем. Андан соң облус башчысы Аманбай Кайыпов сөз алып, улустун улуу күнү Нооруз аруулуктун, жаңылануунун майрамы экендигин белгилеп, бүткүл кыргыз элин бул майрам менен куттуктады. Ошондой эле жааган карды төлгө кылып, ырымдап, жакшылыкка жоруду. Мына Нооруз бүгүн Кудай да бизге берип атат деп ойлойм. Мына ушу Теңир тоого мына жапжакшынакай ак карыбыз жаап, ушул Кудай ушул жакшы ушу жылыбызды жакшы тоссын, ушу кардай апапакай жакшы каалоо тилектер болсун деп, мына ушу күзүндө түшүмүбүз мол болсун деген мына жакшынакай маанайды биз бүгүн ырым кылып атабыз өзүбүзгө дагычы. Мына элдин да маанайы жакшы. Майрамдын шаңы Муратбек Рыскулов атындагы Нарын облустук музыкалык драма театрында эмгектенген өнөр ээлеринин сахналаштырылган оюн зоок программасы менен улантылды. Турналар учурулуп, жаздын келиши сүрөттөлүп, кооз кийинген бийчилер шаңга шаң кошту. Андан соң арча түтөтүлүп, сүмөлөк даамы таркатылды. Жогорку деңгээлде даярдалган программа эч кимди кайдыгер калтырган жок. Күндүн сууктугуна карабай, салтанатка катышкан шаар тургундарынын маанайлары жогору болду. Жакшы майрам болуп атат, маанайларыбыз жакшы, тынччылык, токчулук каалайт элем элдерге. Токчулуктун жылдары болсун. Балдарыбыз жаныбызда аман эсен болуп, дайыма жыргалчылыкта, жакшылыктарда жолугушалы. Майрамыңыздар кут болсун, алтындарым. Ал эми улуттук тамак аш жарманкеси түркүн даам коюп, өзгөчө даярдык көрүшкөн шаар, райондук мекеме, ишканалар кызматкерлери өзгөчө шаң менен ыр ырдап, майрамдык маанай тартуулашты. Мейманга деп капка сактап, илгертен аздектеп, жасалыш ыкмаларынын, аны пайдалануу каада салттарын бекем туткан кыргыз ашканасындагы түркүн даамдар көпчүлүктүн назарын бурду. Ошо тамактан аябай аздектеп, келген конокторуна өзүнүн кыргыз тамак ашын мындай сыйлап берген да. Эми ошо тамактарчы, анан эң жакшы тамактарды ошо эл келген конокторуна арнап ошо эметип берген. Мына ошентип Нооруз майрамы алыскы тоолуу Теңир тоо жергесинде да жогорку деңгээлде белгиленди. Мирлан Маматалиев, Гүлира Туратбекова, Нурбек Рахманов, Бактияр Сарсаров, Нью ТВ, Нарын шаары.